Приветствуем всех любителей футбола, дорогие друзья. Канал ЛТР Билим Илим представляет вашему вниманию еще один четвертьфинальный матч Кубка Кыргызстана, друзья. Не хочет взять трофей, неважно, Премьер-лига либо же Кубок Кыргызстана. Ну и показывает нам состав футбольного клуба «Талант». Я быстренько пройдусь по составу этой команды. Нурсултан Нусупов первый в воротах, Арлен Бексулов восьмой, девятый Алишер Усубалиев, 10-й Джазыбай Абдукаимов, 11-й Антон Полев, 18-й Меден Киризбеков, Медин Керезбеков, 20-й Давлет Алымбеков, 27-й Эмир Арнисов, 29-й Айбек Сукиналиев и 77-й Пак Джихун. Главный тренер команды Урмат Абдукаимов. Ну и для вас сегодня работает ваш комментатор, я, Актилек Женчиев, и мой коллега Тилек Айталиев. Кутман күнүңүздөр менен, футбол сүйүүчүлөрү! Кыргыз Республикасынын Кубогунун чейрек финалынын кезектеги беттешүү. 22-катар санда Анатолий Козленко, 23-катар санда Ислам Юнусов, 44-катар санда Сай. Под прессингом действует, сохранил мяч для своей команды. Алексей Лобов играет на Саида Дациева. Дациев бьет с дальней дистанции, и очень опасно. У Дациева прекрасный удар имеется, друзья. Ооба, азыр Дордой командасынын бир кооптуу учурларын көрдүк. Мынакей, кайталоодон көрүп жаткандай, Дациевдин азыр ал да алмашуулар, эки алмашуу жүргөнүн айтып өттү. Калган оюнчулар менен тааныштырып өтсөм, азыр Дордой командасынын бул чабуулун көрүп алып, анан кийин тааныштырсак. Жакшы чыгарылган мүмкүнчүлүк, соккулоо, узатылган сокку, бирок Дордоя, но вот из-за повреждения он покинул поле. Бактыбеков под удар. Муралим Ахмедов бьет, рикошет, и будет угловой. Мындай көрүнүктүү оюнчулардын бири, бою кичинекей болсо дагы, аябай шамдагай оюндарды жүргүзө алат. Азыр Талант, Дордой командасы жакшы чабуулга кирип барды, соккулоо тамай, бул жерден узатылган сок, бирок Ахмедов жакшы мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып жиберди. Кайталоодон көргөндөй, азыр жакшы мүмкүнчүлүк болгон. Буга чейинки Ахмедовдун кайталоосун көргөзүп жатат. Мынакей, бул жерден тамай дарбазага сокку узатууга негизи эле көп футболчулар мындай жерден голду киргизе алат, бирок кандайдыр бир Ахмедовго бул мүмкүнчүлүк кирип барган, бирок бул жерде дагы оюн эрежеси бузулду. Ахмедов, бул кандай жыйынтыкты чыгарсак болот? Эки команда дээрлик ушул 80-мүнөткө чейин. Вот, халтуру, да, как говорится. А здесь такого нету. Здесь удар по воротам будет. Рикошет, хороший удар, гол! Кого он коснулся там? Очень хитро действовал, голкипер прыгал в другую сторону, мяч полетел в другую, вот здесь. Оп, ногами, да, сыграл. Это 75-й номер Мирлан Худайбердиев, который появился со скамейки запасных, становится автором забитого мяча. Вот рикошет, Чомоев уже прыгал, там уже Худайбердиев очень здорово сыграл, прочувствовал момент и взял. Перехват. Отлично. Перевод налево. Отсюда. Токтоналиев Нурсултан. Будет бить. Удар по воротам. Чомоев реагирует. Идет в атаку Муралим Ахмедов. Дает передачу вперед. Козленко налево. Мяч около штрафной площади. Вот здесь вот момент может быть. Иличбек уулу здорово развернулся. Удар на ближнюю штангу. Друзья, вот еще раз смотрим. А, это Рыскельди Артыкбаев был, друзья. Какой разворот-то он здесь сделал. Да, смотрите, оп. И классно все было сделано. И если бы играл. Одна из последних атак этого матча, друзья. Лобов. Закидушка хорошая. Ай-яй-яй. Здесь Рыскельди Артыкбаев. Анов это был. Затем Алексей Лобов. А это момент. Вот здесь, вот, смотрите, щечкой обработал. Но мяч при... Ошибка. Потеря мяча. Выходит из обороны. Ну и все, звучит свисток арбитра, друзья. Поздравляем мы футбольный клуб «Талант».